Менин атым Жомарт, фамилиям Дооронбек уулу. Ошол Милдет деген саясий партиядан шаардык кеңешке аттанганбыз. Партия биз жалаң жаштардан куралганбыз негизи партиябыз. Анан партиябыз жаңы жүздөр, буга чейин мамлекеттик чоң иште иштеп, жеп жутуп же болбосо бизнеси бар чоң күчтүү адамдар жок бизде. Жалаң эле ушул элге иштеп берели, ушул кызмат кылайлы деген жаштар чогулуп, ушул жерде аттандык эле шаардык кеңешке. Ден соолук болбосо, эчтемке кыла албайбыз. Биздеги программа, 5-номердеги программа, абилитация кимдер үчүн? Жанагы бир травмадан улам майыптуулук, бели грыжасы бар, путу ооруган, детский церебральный паралич, постинсультный деп коет. Анан жаш балдарда, билесиз, азыр аутизм, синдром Дауна, ЗПР, жакшы сүйлөй албаган, жакшы укпаган, акыл эсинен бир аз өзгөчөлүгү бар балдар бар. Ар бирибиз ар кыл сферадан чогулган. Милдет партиясынын эмнеге бул таза партия, жаштар партиясы, чыныгы мындай иштеп беребиз деген, ушундай иштеп беребиз деген жаштар чогулганда, сиздерден болгону колдоо. Атайын ушундай биргеликте келишип туруп, беш пландан программаны түзүп, ошону, кудай кааласа, биз барып ишке ашырабыз. Мен Жомарт Айдын, биякта Жылдыз айым. Биз эме эмеспиз, мындай саясатчы эмеспиз, биз активисттербиз, шаардын активисттерибиз. Таразага салып, башка кандидаттар да көрүңүздөр, салыштырыңыздар, анан татыктуусун шайлап бериңиздер деген максатта келип атабыз. Милдет саясий партиясы, жаңы жүздөр.